Салам, барыңыздарға құтман күн. Ушул каталогто компания тарабынан биз үчүн сонун акция жарыяланды. Акция именно рекрутерлор үчүн. Рекрутерлор ким? Египетке барам деген, маркетинг планынан өсөм, директор болом деген айымдар же эркектери. Караңыздар, бул каталогто личный объем 25 балл жасоо керек. 3 адамды өзүңүзгө катташыңыз керек. Өзүңүзгө деген ромашка каттайсызбы? Же болбосо мындайча айтканда прямой каттайсызбы? Же солнышко каттайсызбы? Не имеет значения. Бардыгынын мааниси бир. Өзүңүзгө катташыңыз керек. 3 адамды каттайсыз. Кийинки каталогто дагы ушул кыймыл аракеттерди жасайсыз. Личный объем 25 балл. Өзүңүзгө прямой 3 адамды каттоо керек. Ал адамдар жөн эле катталбастан ушул каталогтун белегин алуу зарыл. Номер 10 белегин. Номер 11 эмне белек болгон болсо, аны номер 11-дегилер алуусу зарыл. Заказ кетирип заказын төлөйт жана ушул акцияга алар дагы, кстати, катышса болот. Значит, акциянын шарты жеп-жеңил. Номер 10-до жана номер 11-де личный объем 25 балл жана 3 адамды өзүңүзгө прямой каттоонуз зарыл. Общий сложность 6 адам. 6 адам актив болушу керек. 3-ө 10-до, 3-ө 11-де. 6 адамды актив каласыз, 6 адамга белектерди алууга жардамдашасыз. Эгерде ал консультанттардагы, новичоктордагы мен ушул акцияга катышат элем, белегин алат элем дей турган болсо, анда алар дагы ушул кыймыл аракетти жасашат. Номер 10-лар личный объем 25 балл жасашат и 3 адам. И ошол эле учурда алар номер 11-де дагы ушуну жасашат. Номер 11-дегилер уже бул акцияга катыша албай калат. Ушул нерсени эске алыңыздар. И номер 12-чи каталогто компания тарабынан шыкарный белектер белеке берилет. 3,5 000 сомдон өйдө турат ал белектер. Белектерден 2 на выбор берлет. Бирө расческа выпрямитель, бирө болсо массажер для лица и шеи. 2-нүн бирөөсүн 1 сомго алууга мүмкүнчүлүк бар, тандоо сиздерде. Компаниянын берген акциясын, компаниянын берген ушундай бир мүмкүнчүлүгүн келиңиздер чогуу пайдаланабыз. Номер 12-чи каталогто биздин персональный акция 2-нчи, мындайча айтканда, бөлүмүндө, корзинанын 2-нчи бөлүмүндө алар бизге чыгат. 2-нүн бирөөсүн тандап алууга мүмкүнчүлүк бар. Рекрутерлордун акциясы бизди Египетке дагы жакындатат десем болот. Египетке барууга жакшы бир компания тарабынан түзүлгөн бизге ушундай бир ступенька. Белектерди алганча, белектерди компаниянын эсебинен бекерге, мындайча айтканда, бергенче биз сиздер менен Египет саякатын утсак болот. Буйруса чогуу Египетте сиздер менен эс алабыз.